Саламатсыздарбы, урматтуу Арстан ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары! Ошто дарыяга түшүп кеткен портердеги эки адамдын жансыз денеси табылды. 24-июнда Оштогу Тар дарыясына Hyundai Porter унаасы түшүп кеткен. Анда беш адам болуп, анын төртөө табылган. Бүгүнкү күндө 4 жашар кыз дагы деле дайынсыз болуп, изделип жатканын ӨКМдин басма сөз кызматынан кабарлашты. Hyundai Porter унаасынын айдоочусу рулга ээ боло албай, Тар дарыясына түшүп кеткен. Унаанын ичинде беш адам болгон. Куткаруучулар жеткенге чейин жергиликтүү тургундар 1980-жылы туулган ЖТ айдоочу жана 2008-жылы туулган АК аттуу кызды куткарып калган. Кийин 1984-жылы туулган МГ жана 1993-жылы туулган МЕ аттуу аял кишилердин жансыз денелери табылган. Учурда 2017-жылы туулган АФ аттуу кыз дайынсыз болууда. Бүгүн издөө иш чараларын улантуу үчүн 19 куткаруучу ийимден эки кызматкер, жергиликтүү тургундардан 40 адам тартылып, саат 17:00дө издөө иш чаралары убактылуу токтотулду. Издөө иштери эртең улантылат, дешти мекемеден.